Ассалому алейкум, жигиттер! Силер менен Арк Кыргыз. Буюрса, силер менен бүгүнкү видеобуз Арк Сурвал и Болт Мобайлды кантип взломать этиш керек, ошол жөнүндө токтойлу. Анткени баарыңар кечке чейин одиночный өзүңөр ойноп атаңар го, без онлайн ойноп атканда жадап кетип атасыңар да. Консоль бога жок, анан кийин амбер деген аз болуп атат. Ошого карата мен ушул видеону чыгардым силерге жеңилдеш үчүн. Мына мен эмнеден, Play Markеттен удалить таштагам аркты. Бул оригинал версиясы да. Эми силерге ушул башка версияны эле взломать эткенди үйрөтөм. Бирок могу Play Markеттен көчүрүп взломать этейин десең, вообще болбойт да, андай без вариант. Могу бизге эки программа керек: могу Хайп Мод, Патчер, андан кийин X проводник керек. X проводникти Play Markеттен көчүрсөңөр болот. Так, Chrome киребиз. Биринчи программа Хайп Модду издейбиз азыр. Так, жазабыз Хайп Мод, мына жазылып турат, скачать. Биринчи эле экранына киребиз, мына 2.9.3 дегенге. Бул жака өтөбүз, биринчи версиясын көчүрө беребиз, мына 2.9.3 дегенде. Так, буну көчүрдүк. Андан кийин бизге Ланч Патчер деген керек да. Так, жазып көрөлүчү гана. Лукус беле, мына Лукус. Могу жерде эжд деп орусча жазылып турбайбы, ошонун алдында жазып турат. Андан кийин могу өзүнүн сүрөтү турат, мондай смайликтин сүрөтү, ошого киресиңер. Именно ушул версияны көчүргүлө, башка сайтка кирбей. Мисалы, үстүңдө да турбайбы могуларчы, аларга кирбегиле, алар иштебейт да. Ланч Патчер именно ушул сайтка киргиле, мына могу жерден көчүргүлө. Так, андан чыгабыз, ушу экөө тең көчүрүлөт. Могуга разрешение беришиңер керек баарыначы. Оп, бияка телефон, бияка киресиңер, могу местоположенияден башка могуларга разрешение бересиңер баардыгына. Разрешение, а то силерде иштебеши мүмкүн. Бул эме кылып сурашы мүмкүн силердечи. Бул Play Marketте жок да, ошол недоступно деп чыга берет да. Азыр силерге мынтип көрсөтө албайм, бирок мына мынтип көрсөтөйүнчү силерге. Муну удалить этебиз азыр. Мына, удалить кылдыкпы, жана сайтка киребиз кайра эле. Мына, эми көчүрөбүз, силерге көрсөтүп коеюн. Мына, так, буяка чыгабыз, реклама, скачать, подробныйге киребиз, могу үстүңкү жагына. Так, уже установка болду. Мына, бул жерде монтип чыгат, көрдүңөрбү? Окту басып койсоңор, установка болбой калат. Подробнее кыласыңар, все равно установить деп басасыңар. Мына, готов кыласыңар, открыть кылбагыла. Так, сайттан чыгабыз бул жерден. Так, каякта калды? Мына, бияка алып келебиз, чтоб силерге мешать бербеш үчүн. Ичинен дагы расширенияны установка дегендер чыгат азыр, ошолорду силерге көрсөтүп коеюн. Так, разрешить кылабыз бул жерден да, бир аз күтөбүз, настройка кылабыз, бүт ачабыз, галочкаларын баарын күйгүзүп коебуз. Чыгабыз бул жерден, установка кылабыз, готов кылабыз. Все, мындайраак жылдырабыз буну, кайра ушуга киребиз, разрешить кылабыз. Бул жерден дагы разрешить, баардыгына разрешить кыла бергиле, эчтеке болуп кетпейт. Удалить, мурунку версиясын удалить керек да. Мында дагы басып койгула, көрдүңөрбү, бул жерден вообще көрүнбөй турган болуптур. Ачабыз, и все, мына иштеп атат, мына нормально. Муну бияка алып келип коебуз. Мына, могу приложение басабыз, басып турабыз приложение, могу приложение расширение беребиз буга да. Местоположение запретить, бизге кереги жок, бул биздин местоположениябызды көрсөтүп берет. Разрешить, разрешить. Баардыгын ушул жерден баардыгын карап коюш керек да, чтобы баардыгы нормально тартыш үчүн расширение бериш керек да, всегда открыть кылыш керек. Так, эмеде запрещен, ошонун баарын ачык кылам монтип. Запрещен, бизде Рич Паркер иштебейт. Так, все, баардыгы болду болуш керек. Карадык, все. Так, жигиттер, видео өчүрүп калыптыр, кечирим сурайм силерден. Мына, хайп мод коебуз эле, хайп мод. Так, бул жерден арк деп жазабыз, аркка киребиз. Бул жерден эчтекени көчүрбөйбүз, эчтекени баспайбыз, жигиттер, ылдыйраак турабыз. Мына, ылдый «Еще версия» деген турат, мына могу, ушуга киребиз. Өйдөдөн ылдый санайбыз, мына: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, мына жети, анан кийин эмне, сегиз, мына могу 39, мына 39, 40, WTS деп турат, v2.0.24. Ушул версияны көчүрөсүңөр, жигиттер. Басабыз, мына, именно ушул версияны көчүргүлө, жигиттер. Ушул версия тарат, кылгандарын билбейм. Ылдый жакта «Скачать» деп турат, мына, арк плюс OBB, мына, бастык. Бул жерден эчтеке баспагыла, все, өзү көчүрүлө берет. Мына, кетти. Загрузка жака киребиз, мына, акырын көчүрүлөт. Ушул көчүрүп бүткөнчө, жигиттер, видеону дагы койсом, кечирим сурайм. Көчүрүлгөндөн кийин дальше улантабыз. Ёбаных часов спустя. Так, жигиттер, мына, чоң дем алып турабыз, кайра жай кое беребиз. Ушундай долго болду деп кой, ушундай долго. Так, бул жерден эчтеке баспайбыз, открыть баспайбыз, скачать кылабыз бери, ушундай боло берет. Чыгабыз бул жерден. Так, артты бияка алып келебиз, ичине киребиз да, текшерип көрөбүз, иштейби, иштебейт бекен. Киребиз, мына. Так, разрешить кылабыз, все, иштейт. Эми X-проводникке киребиз. Так, Андроидке киребиз, мага. Так, бери кирдик, OBBге киребиз, а бул жерде ком студия дегендер басабыз да, бир анан жазабыз. Бул жерден любой тамганы жазгыла, чтоб защитада турганы. Эки п жазып коеюн, мына, защитада тура берет. Эми муну өчүрбөйбүз, Пич Паркерге киребиз, кайра үстүнөн аркыбызды тандайбыз, меню пачка басабыз, бир, эки, үч, төртүнчүгө киребиз, мага бир. Анан бул жерден эчтекени баспайбыз, кеттик. Кетип атат, мына, уже взломго айланып атат оюн. Күтөбүз, күтөбүз дагы. Все, шлагбаум бир, эки, беш, эки шлагбаум кызыл, эчтеке болбойт. Перейти к файлын басабыз, установить кылбайбыз, экинчисин басабыз да, удалить кылабыз. Так, бул жерден, жигиттер, обязательно установить кылбагыла, бул жерден токтогула, эчтекени баспагыла. Бул жерде чыгабыз, мына, кайра распаковкага киребиз. Так, жанагы тамганы кайра өчүрөбүз, эки тамганы жазбадык белек, ошону өчүрөбүз. Мына, так, өчтү, уже кереги жок бунун. Чыктыкпы, кайра Паркерге киребиз да, установить кылабыз. Так, күтөбүз, терең дем алгыла. Все, готов деп атабыз. Бул жерден вообще чыгабыз, уже бул видео жасалып атат, ошол силерге көрүнүп атат да. Так, артта бияка алып келебиз акырын. Так, буга киребиз, разрешить беребиз. Эми азыр көрөбүз, кандай иштейт бекен, иштебейт бекен. Азыр музыка чыгат, ошону азайтып коем. Так, бул жерден чыгабыз. Так, настройканы өзүңөр оңдоп аласыңар бул жерден. Так, аттар полный жасай беребиз мынтип. Настройканы дагы силерге айтып кетип атам дагы бир сыйра. Бир, эки. Ничего, маленький кнопканы басабыз. Мына, видеодо кылып жасай бергиле баарын. Играть болуп, все. Мына, эми, жигиттер, эми оюнга киребиз да. Эми эчтекени баспайсыңар, сохранение басасыңар, удалить кыласыңар. Мына, удалить, все, заново одиночный. Уже бул бияка келгенден кийин, жигиттер, бул уже онлайн ойнолбойт уже. Бияка басасыңар. Так, жигиттер, видео өчүрүлүп кетти, кечирим сурайм. Бул жерден любойун тандайсыңар. Бул жөн эле взлом жөнүндө, жигиттер. Так, бул жерден любой чач мачтарды жазасаңар болот. Болбосо сакал. Эми ар кандай өзүңөр каалайсыңар, ар кандай, мондай каалайсыңар, мондай өңдөрүн да коштурсаңар болот, өзүңөр каалагандай кылып. Так, создать кыласыз. Кеттик. Короче, бул жерден любой бассаңар болот. Для месяц или год. Силерге год керек да, туурабы? Көбүрөөк керек да. Годду басасыңар. Так, сохранение, все, кетти. Адам уже ушу менен жаралат азыр. Любой жерге бул жерде жаралсаңар болот, анткени силер уже бул жерде админ да бар, бүттүгү бар. Мына, снова выживание басабыз, күтөбүз дагы бир аз. Так, оюнга киргенде, жигиттер, мына, азыр кирдик, в общем, нольбуз да, вообще ноль. Мына, биздин эчтекебиз жок азыр, эчтекебиз, жигиттер. Как будто бир бешинчи уровеньге чейин, жигиттер, эме берет да, задание берет да силергечи. Ошол заданияларды аткарып бүткөндөн кийин силерге консоль бога берет, жигиттер. А силерге берет го. Мына, магазинге киребиз. Так, магазинге кирдик. Мына, бог консольду басабыз. Мына, купить, все, автоматически силерде болду, все, куплено. Көрдүңөр, взлом деген, жигиттер, ушундай болот. Мына, буну да сатып аласыңар, любойун сатып алып, жигиттер, бул жерден өзүңөр каалайсыңар да, өзүңөрдүн каалооңор. Так, бизге амбер деген эмне эле, билесиңерби? Могу амбер деген могу сары тур го, мына, ушул амбер деп коет. Бул оюндун акчасы болот, жигиттер. Бул жерден любойун аласыңар, каалаган басасыңар, авто кылып койсоңор болду, автоматический уже эме болот да, ала бересиңер. Мына, кирдиңерби, бастыңар, кетти. Мына, дагы экинчиси. Так, экинчиси бул магазинде донат менен. Бул дагы, бул жерден да бесплатно алсаңар болот любой. Жигиттер, бастыңарбы, все, купил, автоматически, все. Эч кандай донат манат кереги жок, жигиттер, эч кандай акча салыш малыш деген кереги жок. Бул мен чыгарган оюм силерге, кантип взломать этиш керекти. Бул оюндон уже элемент да сатып алсаңар болот, жигиттер. Мына, все реально болот. Мына, силердин менюңарда турат, мына, бүттүгү. Болгону силерде консоль богу ачылбайт азыр. Мына, ушул жерден видеону бир аз түрдүрөм, жигиттер. Анан кийин могу заданияларды эмеде турат, ошону аткарып бүткөндөн кийин, жигиттер, силерге дальше көрсөтөм, консоль богун кантип колдонсо болот. Так, жигиттер, мына, уже заданияны аткарып бүттүм. Мына, костер мастер баардыгын түдүрүп уже болдуш керек. Мына, силер көргөндөй эле, мына, уже менде бар, мына, сакал макал бүттүгү бар. Силер көрүп атсыңар, консоль бога деген мындай болот, жигиттер. Бул уже картанын, силер уже боссуңар да. Могу целый карта турат го. Мына, могу жерде көрүнбөй атпайбы азырчы. Могу жерде могу картаны полный ачып туруп, ушу картанын киши, ушу силер шефсиңер уже, понимаешь, уже боссуң, уже картанын уже боссуң да. Силер убакыт күтүрсөңөр болот, мына, мынтипчи жай кылсаң болот, пат паттан 200, 400гө чейин кетет, пат паттан чыгып каласың да, көрдүңөрбү? Андан кийин убакытты огуштурсаңар болот, көрдүңөрбү, уже өзүңөр. койсоңор болот учардын ордуна. Так, жигиттер, силер менен Арык Кыргыз. Ушуну менен дагы коштошобуз. Подписаться кылгыла, лайктан баскыла, комментарий жазгыла. Буюрса, дагы көрүшөбүз анда. Макул анда. Cause demons keep screaming inside my brain.